Көңүлдүү күн каалайм. ГАИ кызматкери лейтенант Нурбек Улбек. Документтериңизди алып түшүп коесуз. А, кечиресиз, бизде проверка, машинада бардык адамдарды түшүрүп коесуз э. Кыргыз Республикасынын 123-статьясы боюнча, экинчи пункту боюнча жеңил унаага беш адамдан ашыкча салууга болбойт, а силер болсо Бизге эмне болуптур? Так, бир, эки, үч, төрт, тогуз, 10. Так, сиз 10 адам чыгарып алыпсыз, сизге штраф жазабыз. Тең, байке, мындай эле сүйлөшөлүк, кызыкчылык болуп. Иним, кыргызчаңы үйүңө барып каласың, андан көрө мамлекеттин акчасын төлөп кой. Бир нерсе айтайын. Айтың. Азыр машинаңда 10 адам экен. Эгер 11 адам болгондо, силерди жөн эле кое бермекмин. Эркекче? Ооба. Точно, братан? Точно. Эмне болду? Ачкын багажды. Ошондо бизди ГАИ кармап алды. Биз шердеге барбай калдык. Братан, качан бошойт бияк? Азыр эми бүтөйүн деп калдым. Перебивать этпей турам, э. Жок, силер башкаларды сыйлабайсыңар мындай. Эми башкалар сыйлаган үчүн 2-3 сааттан бери бат баттан куып атам. Э, братан, силер түшүнбөй атасыңар. Эй дебей калмага, уктуңбу? Жок, мен эй деген жокмун. Эй дебей калмага. Жок, мен Бирок мен эй деген жокмун. Эй, жигиттер, болдуңар? Сиз эй дей бериңиз, Сизге баары жакшы. Нан алам. Нан дагы алам. Нан дагы алам. Мына бул эмне? Вискозабы же эмне? Хлопокпу? Каерден алып келесиңер? Турциябы же эмне? Пекин же Гуанчжоубу? Канча жаштасың? Турмушка чыгасыңбы? Кыздар, мынанын чоңураак размери жокпу эмне? Жокпу? Скидка жокпу эмне? Киши бул өзү скидка баасы 1000 сомдон. 1000 сом? Жаңы очойтуп эле кошуп алыпсыңар го э. Эмне, алтынданбы бунуңар? Жомарт, мына кызылын алайынбы же мына агын алайынбы? Экөө тең жакшы экен. Экөө тең жакшы экен. Же кызылын алайынбы, же агын алайынбы, айтсаң? Агын ала берет окшойсуз. Агыныбы же мына кызылды алайынбы? Кызыл да жакшы экен, кызылды ала бериңиз. Же акты алайынбы?